Канчасын? Мына, урматтуу телекөрүүчүлөр, жанагы таксиде түшкөндөн баардыгын бир саат чыгып алгандар күн айланып баштады, бирок курсактагы саз болуп чыгыш керек. Анан мынага окшогон кирп жасалмай кирип койгондор, абайлагыла, кирпиңе түшүп калат, шаман аягы катуу Мага болот экен. Окшогон коркоктор мындай очкилерди алып келип. Очкинин, мына, очкинин пайдасы жакшы тийди. Тагасыңар да, көзүңөр жума алып отура бересиңер, эч ким билбейт. Сыр бербейт. Мен башында келгенде жүрөк, көкүрөк каккылап. Чолпонбай болуп, көкүрөк чыйнап, тамак түшөм деп. Түшпөйм мен, болду, түшпөйм мен, кетем азыр үйгө. Тандабый, тандабый. Эмне чыкты? Адым точно чыкпады, бирок. Сонун деп аттым эле. Башка нерсе чыгайын деди, башка нерсе бул эмес. Мен үйгө барам, ишке кетем, иш бар. Дагы башка чарактарына да түшүп көрбөйлүбү эми? Бул бурады эми, учалы дегендей, а? Но Балдар, менин идея бар. Алып алалы, эсеп калат экен болбосочу. Балдар, идея бар. Ишке кеттик, үйгө. Эми негизи мына ушул сюжетти мынау жасайт да, мынауга акчасы деле. Негизи Сәулетке ишенбегиле го. Азыр. Ооба, адамды эки жагынан тайып алгыла, чыгып калбасын. Кетип бассын. Акчаны берип коюп кете бересиң, өзүңөр кете бербей. Жок, ушунча. До конца. Эркек деген до конца басыш керек да. Эшикке кучкачтың түшпөдү. Түшпө деп коет экен. Ал жактан азыр бир түшүп келдик. Ал жакта өтө кыйын экен. Оңоюраак жаш балдар менен түшүп алайлыбыз, а? Сен берип отур, сен мага. Мына, урматтуу достор, биз бүгүн Ош шаарында жайгашкан эс алуу багында жүрөбүз жана биринчисинде түштүк. Ал аябай эле оор экен, ал жака тамактанып келбей туруп анан түшүш керек экен эле. Эми мына жаш балдар менен биргеликте, бул эмне деп коет? Ромашка. Ромашка. Аттракционуна түшкөн атабыз. Ромашка аттракционуна түшүп атабыз. Жеңил эле, жеңил деп айтышты, бирок мен даярданып турам. Жеңил болсо деле бирок өтө коркунучтуу болот. Жылуу сезимдери болот деп атат азыр, аны түшкөндөн кийин айтабыз. Ош шаарына келиңиздер, урматтуу достор, бул жердеги эс алуу багында ойноп кетиңиздер балдарыңыздар менен. Ошондой эле жаз келди, күн ысык дегендей, ар кандай тыйноолорду, чарчоолорду бул жерден чыгарып кетсеңиздер болот экен. Биз дагы ошол нерседен сыртта калбастан келип отурабыз, атайын кичине көңүлүбүздү көтөрүп, көйгөйлөрдөн артыктырайлы деп. Эмне деп билбей атам өзүмө, чынында башым ооруп атат менинчи. Амин, жакшы, бул да кыйналбай жакшы ойноп алалы, э. Мына эки камера менен иштеп атабыз азыркы күндө. Курутту жедим, курутту жегенден кийин адамдын көңүл айныбайт деп коет экен, бирок ошого көңүл айныбайт дегенден атайын жеп отурам. Бирок баары бир, эми баары бир башым айланып атат, башым айланып атат баары бир. Азыр бийик көтөрүлгөндө кыйкырабыз. Бизде жашоо керемет, маанай беш. Охо. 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 Биз оператор да жыргап бараткан келдик. Ай, Кудай, ай, Кудай. Ай, Кудай. Тилек, камераны айдап кой, камераны. Болду, болду. Ассага, мына бийикке көтөрүлө баштадык. Керемет оюн деген ушундай болот экен. Жыргап ойнодум деген мына ушундай болот. Өзү негизи Элбектин идеясы болчу, ушул парктагы, эс алуу бактагы каруселдерди баардыгын эметебиз деген. Анан эң негизгисин айта кетиш керек, мен азыр мынтип оозум жеп аткан себеби күлө берип оозум тоңуп калды, шамалгачы. Оозум кургап калды. Мына, урматтуу телекөрүүчүлөр, Элбекке окшоп чыдабай, көңүлүңүздөн айланып кеткен болсо, мондай жерди булгаган болсоңор, өзүңөр тазалайсыңар. Суудан сеп сеп. Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión. Рамазан, эми кеттик, а? Жок, азыр дагы бир карусельге түшөбүз. Мен шыпыргын албайман да. Шыпыргын алба, дагы шыпырасың. Болду, кой бер, кылам, болду. Жок, чындап эле. Кой бер, кой бер. Я бербейм. Болду. Эле убакыт аралыгында сиздер ушундай ичиңиздердеги чарчоону чыгарып, эс алып алып, адреналин алсаңыздар болот экен. Ооба, Бурамада бир аз коркуп кыйналган болсок, Ромашкада аябай сонун кылып учуп, ырахат алдык, мага жакты. Билбейм, мен кыскасы жыргадым. Баардыгы акысыз, келиңиздер, паркка келип эс алыңыздар. Жыргап утса болот экен, кыйкырса болот экен, кыскасы, ичиңде жаткан баягы буктарды чыгарсаң болот экен. Сонун мүмкүнчүлүк. Бирок жанагы ичиңден чыгарган буктар деген эми өтө эле туура болду, бирок иштен ар нерсе чыгып экен буктан сырткарыдагычы. Ошон үчүн бул жака келип ойноодон алдын курсаңыздарды тойгузбастан, ач курсактан келиңиздер. Мен туура кылам.